Маркшейдер бөлүмү бул тоо кен ишмердүүлүгү менен алектенген ар бир ишкананын негизги бөлүмдөрүнүн бири. Жардыруу, иргөө жана казып алуу иштеринин сапаты, ага байланыштуу жалпы мекеменин өндүрүмдүүлүгү маркшейдердин адискөйлүгүнөн көз каранды. Наша служба занимается именно проверкой проектных данных. Биз проекттилик маалыматтардын тууралыгын текшерип, тоо кен иштеринин жүрүшүн көзөмөлдөйбүз. Жардыруу скважинасынын жайгашуу схемасын жана сапатын текшеребиз. Мындан кийин геологдор менен биргелешип, иргөө планын киргизебиз. Жер Үй алтын кен комбинатынын маркшейдердик бөлүмүндө баардыгы болуп 20 киши эмгектенет. Алар ар бир вахтага 10дон бөлүнгөн. Эмгек жамаатыбыз ынтымактуу. Бизде жаш жана келечеги бар жигиттер иштешет, деп белгилейт жетекчилик. Алардын баары тоо кен тармагындагы адистиктер боюнча билим алышкан. Бирок теориялык билим башка, иш жүзүнө келгенде таптакыр бөлөк. Андыктан Альянс Алтындын ар бир кызматкери кошумча окуулардан өтөт. На данный момент им повезло, что они работают в такой компании. Мындай ишканада иштеген биздин маркшейдерлер өтө жолдуу. Биз дүйнө жүзү боюнча эң алдыңкы технологияларды колдонобуз. Роботтоштурулган тахеометрлер, GPS аспаптар, дрондор бар. Автокад, Макромайн сыяктуу программалык камсыздоолорду колдонобуз. Булар лицензиялуу программалар болгондуктан, көп ишканаларда жок. Ден соолугу чың болуш керек. Маркшейдер болуш үчүн өзүнүн кесибин жакшы билиш керек. Биздин командабыз жалпысынан эмгекти сүйгөн, өз кесибин жакшы билген жакшы жигиттер менен иштешебиз. Ушул Альянс Алтын компаниясында иштегениме аябай сыймыктанам. Кудайым буюрса, баары жакшы. Маркшейдер бөлүмүнүн айрым кызматкерлери Талас мамлекеттик университетинин алдындагы колледжде эмгектенишет. Алар ачык тоо кен иштери адистиги боюнча билим алган студенттерге сабак берип, болочок тоо кен кызматкерлери менен бай тажрыйбасы жана билими менен бөлүшөт. Ал эми Альянс Алтындын жетекчилиги кызматкерлердин илимий окутуучулук ишмердүүлүккө болгон кызыгуусун колдоп келет. Биз биякта ачык тоо кен иштери боюнча окуйбуз. Профессиябыз инженер болуп чыгабыз, ачык тоо кен иштеринде инженер болуп чыгабыз. Келечекте ушул жакта окуу жайды бүтүп, буюрса, Альянс Алтын кендерде иштеп, биз агайлардай болуп, маркшейдер болуп, инженер болуп, чоң ушу кесиптин ээси болуп чыксак деген ой максаттарыбыз бар. Белгилей кетсек, Талас мамлекеттик университетинин студенттери Жер Үй алтын кенинде практика өтө алат. Талас алтын кен комбинаты тоо кен тармагындагы кадрларды даярдоого чоң салым кошууда. Альянс Алтын компаниясы өз кызматкерлеринин коопсуз жана ыңгайлуу шарттарда иштөөсүн камсыз кылуу менен бирге, алардын илимий изилдөөчүлүк дараметин өстүрүүгө да шарт түзүп келет.